Ormattu. Kesiptaşları ormattu. Dostlar. Rufat. Bulacaktasın Arun. Rufat biz. Var. Anda kutmandı geçinizdir mi? Ormattu kesiptaşları. Ormattu dostlar. Biz okutuğustu baştaylık. Bugün biz minen özünün tajribasını bölüşü oturgan bizden şu jurnalistik katırmağında özünün çiğirin salgan kesipteşibiz. Jaşta bolsa özünün emgeги бар, мээнети бар, орду бар, салмагы бар. Руфат Эргешев болмокчу. Руфат Эргешев бизге Кудай Баштар. буйруса. Кудай буйруса ушу сүрөттү кантип биз колубуздагы смартфондорго тартабыз жана аны кантип керектүү деңгээлде кылып оңдоп түзөп кооз сөз менен айтканда шөкөттөп анан жайылсак болот же болбосо кандай монтаждарды кылсак болот ошонун негизинде сөз кылып бермекчи. Анда эмесе Руфат сөз кезеги сенде, көп убактыңды албайлы, анткени айта турган тажрыйбаларың, айта турган сөздөрүң абдан көп экен, презентациялары да көп экен. Андыктан урматтуу катышуучулар, силерден өтүнөбүз көңүл бөлүп кунт коюп анан биз менен чогуу болсоңуздар. Анда Руфат сөз сенде. Саламатсыздарбы? Марс мырзан да ошол суроону аягында кылабыз. Эгерде ага чейин суроолор болсо, жазып тура берет э сизге ошондо. Туура туура суроолор болсо жазып турасыздар чатка. Анан аягында суроо жооп кылалы. Азыр болсо көп убакыт алып презентация берелик. Ооба, чоң рахмат. Анда мен Руфат Эргешов, BBC Кыргыз кызматынын кабарчысы болуп иштейм. 6 жылдан бери өзүм сүрөт тартам, анан видео дагы тартам. Азыр графика жасоонун үстүндө ошол үйрөнүп жатам. Эми болсо бүгүн ошол негизи баарында эле кымбат смартфондор, камералар боло бербейт, бирок азыркы смартфондор сапаты жагынан тарткан жанагы көлөмү пиксель жагынан дээрлик айырмасы деле көп болбой калды да. Ошондуктан азыр журналистиканы үйрөнүп аткандар деле мурдагыдай чоң фотоаппаратты, камераларды көтөрбөй эле смартфон менен көтөрүп калды. Анан бүгүн биз ошол смартфонго сүрөт тартуудагы оңой ыкмалар, кантип тартыш керек, кандай кылыш керек, анан монтажды кандай кылса болот, ошол жөнүндө азын улак кеп кылабыз. Азыр мен экранды бөлүшө берейин да анда. Смартфонго фото тартуудагы оңой ыкмалар. Эмне үчүн видео жана фото телефонго тартылат? Бул биринчиден жеткиликтүү, коомдук социалдык тармактар деп айтып атабыз. Аларга чыгаруу оңой, маалымат алмашууга оңой, жеңил болгон үчүн, анан телефонго көчүрүлө турган программалар акысыз болгон үчүн. Бул мындан башка себептер да болушу мүмкүн. Бул жерде кыскача жазып кеттим. Фото тартууда дароо эле төмөнкүлөргө көңүл буруңуз. Телефондун объективи таза болушу керек. Анан телефонду дароо тарткандан кийин кандай форматта тартылып жаткандыгы орнотуулар настройкиге көңүл бурушу керек да. Себеби дароо ачкандан мурда дароо ошол орнотууларын оңдоп алып туруп, анан кийин гана башташ керек. Андан соң кайсы ракурсту алуу керектигине көңүл бурабыз, жарыктын деңгээлине кандай экенине көңүл бурабыз. Негизи фотография деген сөз жарыкты чийүү, жарыкты тартып алуу, жарыкты чийүү дегенди түшүндүрөт. Ошон үчүн сүрөт тартууда сөзсүз түрдө жарык жеткиликтүү болгон учурда гана тартылган сүрөттөрдүн сапаты өтө жакшы болот. Мына бул жерде видеого көңүл бурсак жакшы болот. Телефонго тартылган сүрөттөр, видеолор сапаттуу таза тартылышы үчүн телефондун объективине көңүл буруңуз. Ал таза болушу керек. Бул үчүн көз айнекте тазалаган материал абдан ыңгайлуу. Ал жок болсо көйнөгүңүз же салфетка да болот. Андан соң экран жарыгынын деңгээлин максималдуу жогору коюңуз. Бул сүрөткө же видеого тарта турган нерсеңизди экрандан так көрүүңүзгө жардам берет. Мына бул жерде BBC'нин кеңсеси буга чейин телефондун ошол объективи таза болбой, анан сүртүп туруп кайрадан тазалаганда экөөнүн айырмасы аябай эле билинип калат да. Смартфонуңуз абдан сапаттуу жакшы тартса дагы, бирок анын объективи кир боло турган болсо, сапаттуу сүрөттү, видеону ала албайсыз. Ошондуктан анын объективине биринчи кезекте көңүл буруш керек. Фото тартууда фокус эмнеге керек? Фокус дегенди баарыбыз эле билсек керек. Фокус ошол сиз тарта турган нерсенин же кишинин кайсыл максатта тартып алып жатканыңызды көрсөтүү үчүн керек. Мисалы, картинаны сапаттуу алат, ракурсту кооз кылат, анан сиз эмнени айткыңыз келгенин сүрөт айтып берет. Ошол бул сиз сүрөт тартып жатканда фокус аркылуу максатыңызды белгилейсиз. Ошон үчүн фокус керек.
Бул жерде жана башында айтып кеттим мен орнотууларга камеранын настройкасына көңүл буруңуздар деп ушул жөнүндө кыска видео. Видеонун же сүрөттүн кандай форматта алынарын орнотуулардан текшериңиз. Көп адамдар видеону жана фотону горизонталдуу же туурасынан тартат. Бул вертикалдуу же тигинен тартылган кадрга караганда тартылган материалды андан ары колдонууда абдан ыңгайлуу. Кадрды сиз каалагандай кесип алууга жеңил болот. Ал эми социалдык тармактар үчүн сүрөттөрдү портрет же квадрат түрүндө тартып алсаңыз болот. Кадрдын композициясына карап фокуста эмне болушу керектигин аныктайсыз. Телефондун камерасынын фокусу ар бири жылып ойноп кетпеш үчүн аны токтотуп койсоңуз болот. Ал үчүн экранды 2-3 секунд басып туруу керек. Андан соң жарыкты фокуска жараша тандасаңыз болот. Бул үчүн экранды үйдөлдөй жылдырыңыз. Бул жерде дароо эле түшүнүктүү болду окшойт. Эгерде буга чейинкилерде болсо дароо эле айтсаңыздар болот. Бул жерде акыркы видеодо фокусту алуу учурунда мен буга азыркы жаңы эле көрсөтүлгөн видеодо айфондун камерасын көрсөтүп бердим. Азыр бирок Samsung болобу, iPhone болобу, Mi болобу, бардык телефондордо, смартфондордо ушул фокусту ала турган нерсеси бар. Бул абдан маанилүү баарыбыз үчүн. Мисалы биз митингдерге барабыз, сүрөт тартабыз, видео тартабыз, жолугушуулар, ар кандай кечелер, кафеге барабыз. Жөнөкөй кишилер мен сүрөткө тартып кой дей турган болсо деле, сүрөткө тартып жаткан учурда телефон өзү автофокус берет. Автофокус жарыктын деңгээлине жараша жаман болуп калышы да мүмкүн. Аны адамдын көзү телефонго караганда жакшыраак ойлонот дагы. Сиз аны ушул бул жерден 2-1 басып туруп, экинчисинде 2 секунд кармап турсаңыз, бул жерде мына AF AI lock деп жазылды да, бул автофокус дегенди биз блокировка кылып койдук деген сөз. Андан соң блокировка кылгандан кийин телефондун жарыгын өйдөгүдөй көтөрүп ушул жактан башкара берсек болот. Кишинин бетине коюп. Анан бул фокус мисалы бул жерде азыр эгер бул жерде бул кишинин башы болсо же штативти өзүн тарта турган болсок, кайра бир жолу басып койгондо фокус жок болуп кетет, кайра өзү автомат алат. А сиз анын коюн дей турган болсоңуз, кайра 2 жолу бастыңыз, фокус ошол жерде блокировка алгандан кийин сиз телефонду кыймылдата турган болсоңуз деле фокус менен жарык ушул сиз алган жерде гана кала берет. Ал бул жака чачырап кетпейт фокустар. Анан кишилер мисалы көбүнчө биз видео же сүрөт тарта турган болсок, көбүнчө видео тартуу учурунда могул жерде киши ары бери жылап турган болсо фокус ошону көздөй жылып калат. А сөзсүз түрдө биз ушул автофокусту өчүрүп коюп өзүбүз фокус берип туруп тарта турган болсок, анан жарыктын деңгээлин ушу менен аныктай турган болсок биздин сүрөт жана видеолор абдан сапаттуу болот. Анан кадрды сиз тарткан сүрөттөр же видеолор телевизордон же башка жактан социалдык медиага бөлүшүп отурган болсоңуз, ал жерге чыккан видеолорду көрүүчүлөр титиребеген сапаттуу анан оор басрыктуу кадр катары көрө алат. Эми кайрадан экранга кетели, презентацияга берели орунду. Кадрдагы сүрөт тартууда же видео тартууда кадрда композиция деген абдан маанилүү. Композиция деген ошол сиз алган картинанын бай же кедей мындай аябай мындай бай кадр болушу керек да. Кадр абдан оор салмактуу ушундай кадр болушу керек. Композиция сүрөттү алып атканда, сүрөттү тартып атканда композиция ошон үчүн керек. Бул картинаны сапаттуу кылат, анан ракурсту кооз кылат. Биз сүрөт тартууда же видео тартууда экөөнүн айырмасы жок. Мына бул жерде бул жакынкы план деп койдум, крупный план. Бул сөзсүз мааниге ээ. Мисалы, бул жерде эгер журналисттер отурган болсо, жана ким болбосун бүгүнкү ошол вебинарга катышып жаткан катышуучулар сөзсүз түрдө ошол сүрөттөрдү мисалы сайтка жайгаштыра турган болсо же өзүнүн сүрөттөрүн фейсбукка бөлүшө турган болсо, бул жерде азыр бул экранда көрүнүп турган киши англичанин киши бул жерде крупный план деп турам, андан кийин башка пландарга өтөт да. Мисалы бир сүрөттү ушул кишинин ушундай крупный планын койсо, кийинки сүрөтүндө сайтка коюп атканда анын буту менен турган же алыстан турганын коюш керек. Катар катар бул кишинин башын көрсөтүп, кийинки кишинин тагы эле ушундай баштары кете бербеши керек. Бул ошол кадрдагы композицияны түшүндүрөт. Бул дагы кыска видео. Музыка.
жакты план, крупный план деп айтабыз, ошол средний план, орто план. Биз өтүп кеткенден ошол бул общий план, топтор менен турган толук план. Кайра кайталайбыз. Бул жакты план, орто план, средний план, бул толук план. Бул кино тарткан кишилерге, ролик тарткан кишилерге эле үчүн эле керек эмес. Бул жөнөкөй биз сыяктуу мугалим болобу, журналист болобу айырмасы жок. Сайтка чыгарууда, Facebook'ta өзүңүздүн сүрөттөрүңүздү бөлүшүүдө жана башка жана башка да сөзсүз түрдө керек. Бир сүрөтүңүздү ушул жерден крупный алып алган болсоңуз, кийинкиңизде сиз бутуңуз менен турган сүрөттөрдү алсаңыз болот. Facebook'a так эле ушул катар-катарынан же сайтка катар-катарынан койгондо сүрөттүн визуалдык көрүнүшү аны сиздин сайтка келген окурмандарды же башкаларды дароо көңүлүн башка жака буруп кетип калбашы керек. Ошон үчүн сүрөттөрдүн композициясы толук сакталышы керек. Бул кичинекей золотое сечение деген бар. Муну менимче бул жакта вебинарга катышкандар билсе керек. Телефонду алган учурда телефондон ушундай 9'га бөлүнөт кадр. Бул жерде кадрда бул кыздын көзүнө ушул 9 торчо болсо, 9 торчонун бириккен жеринде кыздын көздөрү турат. Бул золотое сечение деп айтылат. Бул ар башка өлкөлөрдө ар башка айтылышы мүмкүн, бирок эреже бирдей эле. Бул кыздын планы ортоңку план деп айтсак болот, крупный планга кирбейт. Эгерде крупный план боло турган болсо, бул кыздын ушул мойнунан үйдө ушундай алсак крупный план болмок, бул орто план. Орто планда бул 9 торчого бөлүнсө, 9 торчонун адамдын кулактары эки жагынан көрүнүп, бир кулагы жакшы көрүнсө дагы, бир кулагынын чети сөзсүз түрдө көрүнүшү керек. Анан көздөрү ушул торчонун ортосуна келиш керек. Бул жерде боштук, воздух деп айтылат, көбүнчө воздух калбашы керек. Бул орто пландагы кыздын сүрөтү болчу. Эгерде эң аягында ушул суроо жооптор болсо, бул жөнүндө кайра суроолор болсо айтып бере алам. Ал эми кийин бул кыздын сүрөтүн өтө турган болсок, бул орто план эмес, буну крупный план болсо, эгерде бул жерде дагы 9 торчого бөлүнгөн. Эгерде бул крупный план боло турган болсо, кыздын мойнунан үйдө ушундай болмок. Колдору менен кошо ала турган болсок, бул орто план болмок. Бул азыр буттары менен чогуу, анан артындагы бэкграунд фону да көрүнүп турат, общий план деп айтсак болот муну. Общий планда дагы айырмасы жок. Азыр мен буга чейин орто планды дагы, анан общий планды да айтып атам. Экөөндө тең ушул 9 торчого туура келгенде, бул жерде дагы кыздын көздөрү, кыздын жүзү ушул золотое сечениены кесилишкен, экөөнүн бириккен жеринен өтүп атат да. Эгерде биз бул кызды азыр кыз оң жака бурулуп карап атат. Эгерде кыз сол жака карап бурула турган болсо, бул жерге коюп туруп тартсак болмок сүрөттү. Фотоаппаратка же телефонго тартабызбы, айырмасы жок мында. Ушул жерге коюп тартмакбыз. Эгерде кызды түз каратып ала турган болсок, мисалы 9 торчонун моул жеринде кыздын башы, колдору, буту моул жерде боло турган болсо, сүрөт бул эрежеге баш ийбегени үчүн сүрөттүн көрүнүшү анчалык жакшы болбойт, композициясы анчалык толукталып жакшы көрүнбөйт. Сүрөт балким кооз артын жакшылап түс берип, оңдоп, эффект берип койсок кооз көрүнүшү мүмкүн, бирок бул ошол золотое сечениянын эрежесине баш ийбеген үчүн, балким ошого туура келбеген үчүн сүрөт анчалык сапаттуу жакшы чыкпай калышы мүмкүн. Эми бул жерде видео түрүндө көрсөтүлөт. Сиз сүрөт тартып жатсаңыз дагы, видео тартып жатсаңыз дагы ушул нерсеге сөзсүз көңүл буруңуз. Мынтип тартсаңыз болбойт. Бул туура. Эреже боюнча сиз тарта турган адамдын көздөрү оң жактын же сол жактын үстүңкү торчосуна туура келиши керек. Анын бир жак кулагы камерадан бир аз көрүнүп турушу зарыл. Камеранын деңгээли сиз тарта турган кишинин көзүнүн деңгээли менен бирдей болушу керек. Видео же сүрөт тартууда колуңуз титиребеши үчүн камераны ушундай кылып тартсаңыз болот. Дубалга же бир нерсеге сүйөнүп тартсаңыз да болот. Мен ушул видеону каршы болбосоңуздар кайрадан коеюн. Мынтип тартсаңыз болбойт. Бул туура. Эреже боюнча сиз тарта турган адамдын көздөрү оң жактын же сол жактын үстүңкү торчосуна туура келиши керек. Анын бир жак кулагы камерадан бир аз көрүнүп турушу зарыл.
камеранын деңгээли сиз тарта турган кишинин көзүнүн деңгээли менен бирдей болушу керек. Видео же сүрөт тартууда колуңуз титиребеши үчүн камераны ушундай кылып тартсаңыз болот. Дубалга же бир нерсеге сүйөнүп тартсаңыз да болот. Менчи бул түшүнүктүү болду окшойт. Мен буга чейин кыздын мисалында золотое сечениени көрсөтүп бергенмин. Бул жерде iPhone менен бул кызды тартып аткан учурда дагы камеранын ичинде байкасаңыздар, камеранын ичинде бул жерде 9 торчу бөлүнүп турат. Бул жерде дагы алып атканда ошол кыздын көздөрү ушул четине туура келип атат. Воздук сөзсүз түрдө кыздын бул оң жагынан калышы керек. Эгерде солду көздөй алам десеңиз, анда бул кызды солду көздөй корпусун буруп туруп, анан бул жагынан воздук калтырып тартышыңыз керек. Руфат, кечирип кой, бул энди азыр ушул немеге жараша суроо келди. Мурат байкадан эме дейт, сөзсүз эле оң көздү мээлеш керекпи дейт сүрөт тартканда. Алыстай электе суроону берип коеюн дедим да анан. Рахмат. Азыр мен анда ушунун өзүнчө сүрөтү бар, ошону бөлүштүрүп ошол жерде көрсөтүп туруп айтайын. Сөзсүз эле оң көздү тартышы керекпи? Мисалы, бул сүрөттү айтып атса керек э, Мурат байке, же буну айтып атасызбы? Ооба, ошо көздө ошо оң көздү көрүнүп атат. Жок, экөөндө тең оң көз болуп атат да. Түшүндүм. Жок, Мурат мырза, мындай бул жерде бул сүрөттү мен интернеттен алгам, ооба. Мен ага көңүл деле бурган жокмун, бирок эгерде сиз муну телефонго тарта турган болсоңуз, же фото, бул негизи фотоаппаратка тартылган сүрөт, телефонго дагы ушинтип эле алса болот, айфонго. Сиз бул кызды эгерде сол көзүнөн алам дей турган болсоңуз, сиз бул жерге жайгаштырасыз. Кызды сол корпусу менен ошондо оң буту мындай түз бул жерде жайгашат, мына солу тизеси менен турат сол буту. Сиз ушуну тескерисинен кылып туруп бул жерге отургузасыз, бирок ошондо бул тоголокко туура келет ошондо көздөрү. Мисалы оң көзүнөн тартканыбыз үчүн мына воздух мол жерде калып атат. Кызды бул жакка отургузсак, анда воздух мол жерден калат. Айырмасы жок, эки жагынан тең алсаңыз болор эт. Же болбосо мен кошумчалап коеюн, Руфат кечирип кой. Эми бул жерде баягы сөзсүз түрдө эле оң көз же сол көздү мээлеш эмес, көздү эмне үчүн тунугурай калат? Анткени баягы сүрөт тартканда адамдын көзүнөн баардык нерсе жазылып турат да. Анан көздүн өзүн тартканда дагы ошол сүрөттүн канчалык деңгээлде ошол адамдын эмоциясы берилет да. Ошон үчүн көзгө көбүнчөсү чыныгы кесипкөй фотограф дейби, орус тилинде кыргызча айтканда сүрөтчүлөр, фото сүрөтчүлөр ошо көзгө көбүрөөк маани беришет да, жүзгө, адамдын өзүн тартып атканда. Башка учурларда болсо сиз кайсыл кыймыл аракетти көрсөткүңүз келсе ошого көбүрөөк көңүл бурасыз да. Туп-тура, Марс мырза, азыр айтпадыңызбы крупный нерселерди, крупный план деп коюшат. Мисалы сүрөтчүлөр бир аз башкачараак сүйлөшөт, крупняк ал, анан средний ал деп ушинтип сүйлөшөт да. Анан биз жанагы тренингдерди бул жерде азыр катышуучулардын баары эле тренингдерге, окутууларга катышып жүрсө керек. Ошонун тарткан сүрөтчүлөр бара турган болсо көбүнчө ошол тренингдерге катышкандардын, катышуучулардын жана эмоцияларына көп көңүл бурат. Ошол эле көздөрүнө, жүзүнө, күлкүсүнө, эле канына жана башка жана башка. Себеби ал сүрөт эгерде эмоцияны бере турган болсо, ал сүрөт максатына жеткен, сапаттуу чыккан сүрөт болот да, анан жөн эле общий тартып коюшпайт да. Ошон үчүн эмоцияны бериш үчүн сиз сөзсүз түрдө ошондой крупный алганыңызга туура келет да. Көп учурда крупный же орто план, средний менен аласыз. Бул ошондо пайдалуу болот. Биз андан ары уланта берейин, сурооңуздар болсо айтып тура бериңиздер. Бул жерде азыр бул программаларды эң аягында айтып берейин. Бул жерде айтпай эле азыр мен башка нерсени айтып берейин. Азыр телефон, смартфондор үчүн жанагы фотоаппараттын бул фотоаппарат $4000 турат. Бул объективи өзүнчө 30000 сомдой турат. Булар үчүн бул фотоаппарат ушул бойдон берет, а сиз мондай объективдерди өзүнчө сатып аласыз. Бул фотоаппарат ошондо сизге $4500 тургандан көрө, мисалы $1000 жакшы смартфон объективи менен алсаңыз болот да. Мисалы сиздин смартфонуңуз бар, ошол эле смартфондун объективдери бар өзүнчө. Бул каалаган iPhone болобу, Android болобу, iOS болобу айырмасы жок. Мисалы бул жерде объектив 2 эсе жакын көрсөтөт деп турат бул жердечи. Мындай объективдерден бар, анан мына мындай дагы объектив бар. Бул болсо макро деген. Бул жанагы кичинекей өсүмдүктөрдү, курт кумурскаларды тартууга жардам берет. Телефон менен эле тартасыз, бул телефондун объективдери.
Бирок бирөөнүн басы 5000 сомдун тегерегинде турса керек ушул объективдер. Бизден Амазондон заказ берсеңиз болот, Бишкекте көп сатылбайт, себеби суроо талап болгонча болбосо керек менимче. Ошон үчүн көп алышпайт. Анан муну заказ берсеңиз алып келип беришет. Анан мына үчүнчү объектив бул дагы окшош экен, жакында да турган. Сиз муну телефондун өзүнө эле кийгизип кое албайсыз объективти. Анын үчүн сизге мындай штативдер жардам берет. Бул iPhone 6'nın штативи. iPhone 6 кичинекей деген. Анын менин жанымда Samsung бар эле, бул размери жагынан туура келбей калат. А бирок сиз ушундайды алып алсаңыз болот, бул деле 3000-4000 сомдой турат. Алып туруп, сиз бул жерге киргизип, телефонду бул жерге киргизип туруп, анан объективти бурай турган атайын орду бар бул жерде. Анын ушул жерге объективти бурайбыз дагы. Анан сүрөттү кадимки эле объектив бул жерге буралды. Объектив буралгандан кийин телефонду кое турган болсоңуз, бул мисалы биз алыстан туруп митингтерде тартсак же кишилердин сүрөтүн, видеосун тарта турган болсок, алыстан жанагы жете албай калган болсок, мисалы ортодо расстояние болуп кала турган болсо, сөзсүз түрдө аралыктан жана жакындатып зум менен алып барып тартып атпайсызбы? Смартфондон канчалык жанагы зумду жакындатып туруп ала турган болсоңуз, картинанын сапаты ошончолук түшөт. Ошондуктан телефондорду тартуу учурунда эч качан зумду пайдаланбаганга кеңеш беришет да, телефонду өндүргөн кишилердин өздөрү дагы. Анын ушулчуда ушундай объективдер жардам берет сизгечи. Бул кадимки эле ошол кесипкөй профессиональный фотоаппарат, видеокамералардын негизинде жасалган объективдер да. Мен эң аягында ошол өзүмдүн почтамды, контакттарымды деле калтырып коем. Эгерде сатып алуу же ушул нерсени пайдалануу жөнүндө кеп кеңештер керек болсо, жеке кайрылсаңар болот, маселе жок. Даяр кеп кеңеш бергенге даярмын. Анан бул объектив орнотулган соң, аны кадимки эле ушул мына штативке телефон, бул штативдин бул телефондун штативи, ушуну буга орнотуп коюп, анан ушул штатив менен башкарып тартканыбыз аябай жакшы болот да. Мисалы видео тартсак, сүрөт тартсак дагы, алыстан сүрөт тарткан учурда мисалы кыймылдап кетип атат. Кишилер басып бараткан болсо, кыймыл алынып калат. А сиз мунусу менен буга коюп алып туруп, телефондо штативке коюп алып туруп, сүрөттү, видеону тарта турган болсоңуз, кадимки эле сүрөттөрдүн айырмасы жок, аябай сапаттуу болуп алынат. Азыр Руфат, бир серия катышуучулардан сурап коелук. Түшүнөм, Руфат азыр баягы шашып атат, убакытка жетишип калайын, анткени монтаж да бар. Силерге түшүнүктүү эле болуп атабы? Катышуучулар, эгер суроолоруңар болсо, ушул сүрөт тартуу боюнча азыр берип алсаңыздар кантет? Анткени азыр биз, мен түшүнгөнүмө караганда, Руфат монтажга өтөбүз, э? Ооба, азыр дагы бир эки нерсени көрсөтөм, анан монтажга да өтсөк болот. Андай экөөнү көрсөт, анан дароо суроо, ошентип эле андай, эгер дароо суроо болсо жаза берсеңиздер деле болот. Азыр мен ошол штативтерин мындай чоңду көрсөттүм. Мындай штативтер дагы бар, кичинекей. Бул Manfrotto оригинал штативтер. Муну жанагы көйлө журналисттер көтөрүп жүрөт. Жанагы пресс-конференция бирөө берип атса, телефонду ошо орнотуп коюп туруп, мына ушул жерден, могул жерден бириктирип туруп, телефонду орнотуп койсоңуз болот. Бириктирип туруп, анан кишинин жүзүнө жакын кылып туруп, пылдый коюп койсоңуз, видео фото тартууга аябай жакшы нерсе. А сүрөттү мисалы эгерде жетпей жатсаңыз, телефондун жанына барып муну бияка коюп алып туруп, анан колуңуз жетпей баса албай аткан болсоңуз, сиз ушул наушниктин жардамы менен дагы сүрөт тартсаңыз болот. Аны билгендер болсо керек, видео тарткан учурда же сүрөт тарткан учурда телефонго наушникти орнотуп алып туруп, бул жеринен ушул минус плюс жанагы үндү көбөйтүп азайткан жеринен басып туруп сүрөт тартсаңыз деле болот, эгер колуңуз жетпей жаткан болсо. А видео тартып атканыңызда, сиз микрофонуңуз жок болсо, телефонду видео тартып атса, наушникти эле салып алып туруп, анан наушникке сүйлөсөңүз, көчөдө сүйлөгөндөгү шумдарды азыраак алат. Бул наушниктин дагы жакшы жактары бар. Сүрөт тартып атса ушундай кылат. Андан сырткары мындай штативдер дагы бар. Бул митингтерде дагы жакшы, же колго көтөрүп жүргөндө да жакшы. Телефонду ошол бириктирип коюп туруп, анан кийин монтип көтөрүп кыймылдатып жүргөнгө аябай жакшы. Анан азыркы штативин жакты мага. Көтөрүп жана кыймылдап жүргөнгө жакшы ошолор. Руфат, менде суроо. Бул баардыгын эле кызыктуу болсо керек. Мына бул азыркы көрсөткөн кичинекей штативдериң чыгымы канча болот эми ушул биз жөнөкөй
Бул Марш мырза көп жылдан бери чогулуп калган штативтер, анан бул жерде азыр мен көрсөткөндөрдүн арасынан мен BBC'nin офисинде отурам, ошол алардын биздин офистин дагы буюмдары да. Эгер жеке алатын мисалы фотоаппаратты көрсөттүм, мисалы алар өзүмдүн буюмдарым. Жок, азыркы эки штатив мисалы телефонго колдонула турган штативтер. Бул муну эме 300 сом калганмын гумдан. 300 сом. 320 сом бу же 302 сом бушундай. Гумда сатылат. Гумда негизи, жок, гумда ком тиги Кытайлардын эмеси барго? Гоин. Гоин. Гоиндин подвалында анан биринчи этажында ушундай телефондор үчүн сатыла турган аябай көп нерселер бар. Ал жака смартфон издегендер көбүнчө гум же сумга барышат. Ал жака гоинге барбайт да, гоинде аябай арзан турат. Ушул буюмдар. Муну тиги чоң штативтики 2000 сомдун тегерегинде турат. Бул штативтер болсо 100 доллардай турат. Бирок мисалы 4 жыл 5 жыл пайдаланып жүрөсүз да. Буга чейинки азыркы сен кармап турганга чейинки 3 штатив. Азыр бул объектив орнотулган атайын штатив болчу. Муну 2000 сомдон өйдү. 2000 сом. Анан бардык телефонго туура келбейт, себеби сиз бул iPhone 6'нын эмеси штативи бүлөгө 4 жагы кийет да, көлөмү жагынан. Анан бирок бардык телефондор үчүн бар да. Биз муну башка өлкөдөн заказ кылганбыз. Сиз Amazon'го кирсеңиз, баасы аябай эле арзан турат. Бирок 5-6 жыл колдоно бересиз. Мисалы, телефонду коюп алып туруп, эки кол менен кармак монтип тартканга ыңгайлуу, штативке да орнотулат. Аябай жакшы ушул. Азыркы жанагы 3 буттай турган штативчи. Интервью алып атканда дебедиңби? Жок, ал эмес, кичинекей. Кичинекей. Бул мунун баасы дагы 2000 сомдой турат. 2000 сомдой. 2000 сомдой. Бул моу Манфротто деген бул атайын фирманыкы, бул кымбатыраак турушу мүмкүн. Мунун аналог эмелери бар, арзандары да бар. Бирок буга күч келбейт, мисалы телефондор 200 грамм, 100 эле грамм болот, ошон үчүн күч келбейт, муну ала берсе болот. Буттар дагы чоңоет. Түшүнүктүү. Мен эмне үчүн бул суроолорду берип атам, себеп дегенде муну баары эле берсе керек эле, анан эми баарынын атына берип коеюн деп атам, себеп дегенде муну биринчи кезекте аларда ар ким өзүнүн чөнтөгүнө жараша иш кылат да. Анан ошол чыгым канча чыгым болду мекен деген суроо туурат. Сиз мисалы смартфон дагы көрсөтүп койсуңчу, биринчисин дагы бир көрсөтүп койсуңчу, 300 сом деп аткан жакшы болот. Мына бул 300 сом деген бул пистолетке окшогон, бунун эмеси да чыгат, буттары да чыгат. Анда тирөөчтөрү барбы ал жагында? Тирөөчтөрү бар, азыр шашпа. Мына экөөнүн ортосунан мынандай болуп 3 буттуу да болот да. Мындай да болот. Жакшы экен. Анан буралып туруп мындай кармасаңыз да болот. Көп титиретпейт кадрды. Бирок мунун үстүнө жанагы биздин тил менен айтканда площадка орнотуш керек экен, э? Ооба, бул түз отурбайт да. Ал жанагы площадкасы да бар. Ал деген 100 сом эле турат экен го. Ооба, тирөөчү. Ал площадкасы. Ошону алып алгандан кийин моусуна дароо эле бекитилет. Моул фотокамераларда, видеокамера, телефон үчүн камераларда дүйнөдө бүт эле стандарты бар. Бүт баары окшош чыгарат бул жеринчи. Баарына туура келе берет. Биякта бирөө сурап атат, эми бул канчалык деңгээлде азыр биздин демеген эме керек деп болот. Менин инстаграм баракчамда фотоаппаратка жана телефонго тартылган сүрөттөр бар. Бир карап каталарым болсо айтып койсоңуз, сураныч предметный съемканы телефон менен тартса болобу дейт. Эми ал инстаграм баракчаңызды аны өз ара байланышып алып көрсөтпөсөңүз. Мен аягында мен контакт номерим жазып чыгарып койсок болот бул жака Марс мырза, ошондон кийин байланышса маселе жок, мен көрсөтүп бере алам. Жакшы, Тимурлан уктуңуз, Тимурлан деген жигит экен. Анда уланта берели. Мен азыр муну көрсөтөйүн, эми бул телефондор үчүн микрофондор. Азыр бул микрофон, эгерде сиздин наушнигиңиз жок болсо, мондай микрофондор бар. Бул дагы сумда 2300 сом турат. Эгерде Amazon'дон анын сапаттуу мондай ротту заказ кылам дей турган болсоңуз, бул 3-4 жылга жете турган сапаттуулары, булары 9000 сом турат. Мунун өзү эле микрофону. Эгерде 2000 сомдугун алсаңыз, ал сапаты бир аз начараак жазат, бирок ал деле жарайт, аябай эле жакшы жазат. Анын узарткычтары дагы бар. Мисалы, эгерде бул 1 метр кишинин боюна жетпей калат десеңиз, мындай 3 метрлик узарткычтары да бар. Жерге коюп туруп, кадимкидей алыс туруп эле интервью жазсаңыз болот, кишилерди жаздырып эме кылсаңыз болот. Мен буларды көрсөткөнүм себеби, баарыбыз эле бул жерде отургандардын баары журналисттер болбошо да мүмкүн, э? Журналисттер болбосо, мисалы мен карантинде көп видео мугалимдер жана видео презентация жасап, окуучуларга сабак берип атпады онлайн сабакта.
онлайн окутууда мугалимдердин көбү ушул видео же сүрөт тарткандан кыйналды да. Анан мен ушул аралыктан туруп тааныштарыма, башкаларга жардам бергенге аракет кылдым. Ушул көрсө биз видео тартканды да билбейт экенбиз депчи. Мисалы азыр менин экранымда турганда, мисалы башымда бул жерде воздух турат да. Крупный алганда сөзсүз түрдө видеону тартуу учурунда жана мен эң башында көрсөтүп кеттим. Мен бетиме ушул камерадан мени тартып алсаңыздар, мен бетиме фокусту коюп туруп, ал фокус мен ар бири жылып атканда жылып кетпеш үчүн, кыймылдабаш үчүн штативди колдонуп, штативиңиз жок болсо китептердин үстүнө коюп болсо дагы жакшы видеолорду, жакшы сүрөттөрдү алса болот да. Анан сөзсүз түрдө мисалы сүрөттү мына тогуздукка туура келип туруп ушундай кылып туруп тартыш керек, үстүнөн воздух калбаш керек. Мисалы кээ бир сүрөттөрдө монтип тартабыз, адамдын киши эме бою ылдыйдан болуп калат дагы, мындайынан тартылат. Кээ бир сүрөттөрдө таптакыр мындай. Анан сүрөт тартууда негизи азыр эрежелер деле жок болуп калган деп айтышат да. Себеби баардык эле инстаграм жылдыздары, тикток жана башка жана башка сүрөттөрдү тартып чыгарган сайын эрежелер кетип атат. Анан кишинин инстаграмда сүрөттөрүн көрсөңүз такыр башка, анан жашоодо башкача депчи. Сүрөттөрдүн ролу өзгөрүп атат. Албетте эрежелерге дагы баш ийбей, өзү жаңы агымдар, жаңы нерселер пайда болушу мүмкүн. Бирок жана жогорудагы айтылып кеткен мурдагы ошол композицияны, фокусту, золотое сечение деген ушулардын баарын сактасаңыз, эрежелерге баш ийген болсоңуз, башындагы жок дегенде үйрөнчү катары жакшы видео сүрөт тартып кетип, андан ары сиз өзүңүздүн нерсеңизди жарата берсеңиз болот да. Анан мен микрофонду көрсөтүп бердим. Ушул эле микрофон. Менде суроо болуп атат. Мен жооп бердим, бирок өзүң да жооп берип койсоң жакшы болот го дейм. Айгүл Бакиева эжекебиз айтып атат, микрофондун эки кишилиги болобу дейт. Мен жаздым, болот, сатат деп. Болот. Мына мындай бар микрофондун. Бул переходник, өткөрүүчү. Бул переходниктин бирөөсүнө сиз наушник кийип алсаңыз болот. Анан экөөнү эки кишинин микрофонун орнотосуз. Бул микрофон, мына микрофондун бул жерге бирөөсү келет, бул жерге экинчиси келет, так эле ушундайдан. Анан мунусу болсо эме смартфонго орнотулат. А сиз үчүнчүсүнөн болсо наушникти салып уксаңыз болот. Мунун ичиндегисин азыр мен түшүрүп коюп турмун, бул жака эме коробкасы эле калыптыр. Мен ошентип жазганмын, жакшы эле жазат экен сапаты. Эки кишилик жазсаңыз болот, үч кишиликтер деле бар. Анан микрофондордун мен муну жакында эле алдым, муну дагы. Мына мындай петличка бар кадимки эле. Бирөөсүн смартфонго байлап коюп туруп, радио петлиябы? Петличка, радио микрофон. Бул смартфондор үчүн дагы бар экен да, мен дагы билбей жүрүптүрмүн. Мындай. Бул смартфондор үчүн. Смартфондор үчүн. Сиз камерага, фотоаппарат үчүн да колдонсоңуз болот экен. Бул анан канча миңден башы турат анан? Бул 4500 сом турат. Жарым миң сом. Мен дагы издеп жүргөм ушундайды телефонго. Бул сумда 4-нчү этажда стоп кадрда бар. Түшүндүм. Жакында эле бир жума мурда эле алдым. Анан эми мен дагы бөлүштүрүп шеерди жанагы жарыктарды айтып кетейин. Туура. Так, монтажды азыр айтабыз. Мына бул жерде жарык коюуда могу сүрөттөрдү карасаңыздар, бул жерде үч жарык турат. Булардын аты мандаринка деп аталат. Көбү теплый жарык сары түстөрдү берет. Көк түстөрдү холодный деп коет. Холодный эмес, холодныйларды түстө койсоңуз болот. Бирок могу үч окшош берсе дагы ушуну менен башкарсаңыз болот. Могу жерге мен тартып койдум. Эки киши отурат. Бирөө бул жерде бул свет бул кишинин бетине түшүп атат. Бул свет бул кишинин бетине түшүп атат. Артында турган жарыкты болсо мына бийик болуп турбайбы, анын кишинин деңгээлине жараша, боюна жараша, башынан көздөй артынан бере турган болсоңуз, мунун аты контурный свет деп коет да. Бул кишинин артынан алгандагы сүрөттөр аябай сонун чыгат, буга окшоп чыгат азыр. Мисалы мына могул кичинекей кыздын артынан түшкөндү, бул табигый эле кадимки жарык, бул жерде эч кандай жарык колдонгон эмес, бирок бет жагынан атайын отражатель колдонсо керек. Бирок артынан түшкөн чачына түшкөндү ошондо күндүн нурун контурный жарык деп койсо болот. Ушуну эгерде сиз табигый ала албай турган болсоңуз, студиянын ичинде ошондой контурный жарык менен алсаңыз болот. Мисалы бул сүрөттө дагы карасаңыз, жанагы мен буга чейин сүрөт көрсөткөндө оң жагынан оң көзүн эле дебедиңиз беле, Мурат мырза айтса керек эле. Бул жерде кыз мына түз эле отурат. Эки көзү тең бир фокуста, бир
ушундай бир мейкиндиктен турат да мындайынан. Бирөөсү алыс же бирөөсү арт эмес. Түп түз бойдон карап турат, бирок мында дагы ошол эрежени сактаган. Себеби бул жерде мына воздухту калтырып туруп, золотое сечение кылган да. Эгер де сиз муну сүрөттү тигинен кылып тарта турган болсоңуз, анда бул жагынан бир аз воздух калтырып койсоңуз болмок. Анан бул кызды айттым. Бул жерде мына бул отражательдер. Булар дагы 500 сом турат, 1000 сом турат. Бул дагы телефон үчүн абдан элүү. Силер алып алсаңыздар ушуну, көчөдө мисалы атайын жарык орнотулбай эле, дароо эле ачып алып туруп, эми смартфонго мисалы туугандарыңыздарды же бирөөнү тартайын деп турган болсоңуз, күндү көздөй отражать этип туруп муну тарта турган болсоңуз, чагылдырып кишинин жүзүнө. Аябай тегиз болуп жакшынакай сүрөт чыгат. Мисалы мына бул сүрөттө ушул отражательдин жарыктын колдонулушу. Бул жерде мисалы күн ар түрдүү тиет. Биз сүрөттөрдө мындай тартышыбыз мүмкүн. Бул жагына мурдунун көлөкөсү, бул жагына жарымы түшүп калат, же мындай тартышыбыз мүмкүн, мындай тартышыбыз мүмкүн. А, бул жерде отражательдердин колдонулганын карасаңыз, жүзүнө, ээгине, эч жерин, бардык жерине тегиз тийген үчүн бул кыздын сүрөттөрү аябай сапаттуу алынган. Бул жөн эле ошол жарыгы жок, ошол отражательди деп коебуз, ошону эле колдонгон үчүн аябай сапаттуу чыккан бул жерлерде. А биз көбүнчө телефонду эле көтөрүп жүргөндө, мисалы мындай алабыз да. Эгерде күндү көздөй мынтип алып кала турган болсок, анда жаныбызда эч кандай каражат жок болсо, смартфон эле боло турган болсо, анда кызды башка ракурска коюшубуз керек. Күн башынан тийгендей албай, күнгө каршы албай, тескерисинче күндү көздөй алыш керек. Эгерде көлөкө, бул жерде күн кыздын башынан тийип турат, себеби мурдун көздөй ылдыйынан көлөкө түшүп атат. Анда тегиз кылып туруп кызды бир аз эки жака буруп, өзүңөрдөр ошо күндүн деңгээлине жараша карайсыздар да. Күндү каратып тартыш керек да, э? Мына бул жерде могул сүрөттө ушинтип тартып атат. Могул ак отражатель деп коебуз. Бул отражатель бул күндү тосуп көлөкө кылып берип атат экөөнүн бетине. Себеби мисалы биз бетин эле жакшы чыкса болду деп колу бутуна көп көңүл бурбайбыз сүрөт тартканда. А бул жерде күн менен тосуп тегиз көлөкө түшүп атат. А бул экинчи отражатель менен булардын бетине жарыкты берип атат да. Көчөдө мисалы эч кандай электричество жок, электр жарыгы жок болгон үчүн ушундай жарыктарды колдонуп алсаңыздар болот. Тоголоктору 1000 сом турат. Кичинекей телефондордуку 500 сом турат. Бул мына мисалы мондай кичинекейлер да бар. Кыз мисалы тыгызды сүрөткө тартып алат телефонго, анан бул жерден күн бул жактан тийген үчүн кыздын бетине эмени берип атат, жарыкты берип атат. Бул жарык тартууда жана башында вебинарыбыздын башында фотография деген сөз жарыкты чийүү деп аталат деп айттык. Себеби мындай устройстволорго, мындай жабдыктарга жарык кирип туруп, анан анын ичинен иштелип чыккандан кийин бул жакта турган кишини сүрөткө тартып атат телефон. Ошондо жарык биринчи телефонго кирип, анан телефонго жетиштүү жарык болсо, анан бул жакта турган объектти сүрөткө ала алат. Ал үчүн сиздин жарыктын деңгээли жакшы болушу керек. Бул отражательди жана көрсөттүм эле, ошондой мынандай мындай эле отражательдер болот кичинекей. Мунун ичинде мындай ак анан сары түстөрү да болот. Бул эгерде сиз күмбүркө боло турган болсо, күн жакшы жок боло турган болсо, сиз мондай сары түсүн чыгарып алып туруп ошого менен колдоно турган болсоңуз, бул эме сары түстү берет. Теплый свет анан холодный свет деп коебуз, бул сарыны берет. А эгерде көлөкөдөн тосом дей турган болсоңуз, мындай ичиндеги ак турат, ушунусу менен кармап туруп көлөкө кылып берсеңиз да болот. Эч жака күндү чагылдырбай жөн эле көлөкө катары колдонсоңуз болот. А бул арт жагы менен капкара жөнөкөй материал, бул жагы менен деле колдонсоңуз болот. Ичинде төрт түрдүү нерсеси бар. Эме жагынан мынтип баасы канча сом турат ошондо? 500 сом турат. 500 сом турат. Бул деле цумда бар, төртүнчү кабатта, коинде дагы бар. Мындай кичинекей эле нерсе ушундай эле барып коет. Эми бул нерселер боюнча азыр суроо болсо кайра беришип суроо берип жооп берсек болот. А кийин мен азыр эми монтаж жагын көрсөтүп берейин силерге. Урматтуу катышуучулар, эгерде суроо болсо берсеңиздер, эгерде болбосо анда монтаж көтөлүк. Анда дагы көп убакыт талап кылынат. Азыр бизде канча 45 мүнөт бар, ошо 45 мүнөт аралыгында монтажга көбүрөөк көңүл бурушубуз керек болот да. Суроолор болсо бериңиздер, болбосо анда уланта берели. Кандай дейсиздер? Менде суроо бар эле. Бериңиз. Предметный съемканы телефон менен кылса болобу Рупат байке? Болот. Тимурлан, сиз сүрөт алсаңыз керек. Эми болот, могул объективдерди айттым го мен сизгечи. Ушундай объективдер менен алсаңыз, могул макро дегени турат го.
бул макро деген объектив менен модульдерди алсаңыз, предметтик жана кичинекей нерселерди алганга жакшы болот. Эгер де макросъёмкалар боло турган болсочу, анан эгер де объективдер жок боло турган болсо, телефондун өзү менен деле тартсаңыз болот албетте. Бирок сиз жанагы башында көрсөткөндө фокусту токтото алып туруп ал дедим го, ошондо мисалы камерада, көп камераларда азыр мондай Pro деген версиясы эми камерада Pro деген нерсеси бар. А профессионалдык сүрөт тартат болчу. А муну сиз деген ошондо ISO деген бар го, бул жарык мисалы караңгыда, караңгы канчалык көп болсо, ISO'ңуз ошончолук көтөрүлөт. А бирок муну менен кошо кара шум деген сүрөтчүлөр шум деп атап коёт. Мындай жаман кара түстөр кошо пайда болот да, жарык жетпей калса. Анан экспозиция, анан бул жерде фокус, анан white balance дегендер бар. Ошолордун бардыгын өзүңүз бересиз. Предметтик съёмкаларды ушул Pro деген версияны колдонсоңуз, өзүңүз каалаган нерсени сүрөттү ала аласыз да. Фокусту токтотуп. Бирок ручной фокус өстүрдө керек болот предметтине качы. Анан softbox проблема да, предметтик съёмкада турабы? Жанагы мен буга чейин жарыктарды көрсөттүм го, ошондой жарыктардагы softbox'ты айтасызбы? Жарык берген. Он өзүндөгүсүн айтып атат го. Студийный. Ооба, мен буга чейин көрсөттүм, көрдүңүзбү сүрөттү? Жанагы отургузуп диванда. Ооба. Softbox'ты. Алар мен көрсөткөндөр профессиональный жарыктардыкы да. А softbox дегендер азыр үйлөрдө жана лампочкалар бар го, үйдөгү жарык. Ошондой лампочкадан 2-ни 4-тү коюп эле колдонуп атат студиягачы. Алардагы арзан экен, жакшы экен, бирок алардын бардыгы softbox'тар көбүнчө жанагы холодный көк түстөрдү берет экен да. Анда лампочканын эмесин алыш керек, сарысын алыш керек, тёплый же нейтральныйын алыш керек. Сиз мисалы мен кара тору болсом, мени жанагы softbox'та тарта турган болсоңор, мен эме болчу ак же сары киши болуп калышым мүмкүн да. А сиз тартып аткан нерсе өзүндөй болуш үчүн көбүнчө мисалы Samsung менен iPhone'дун айырмасы ошол да. iPhone көбүнчө кишинин натуральный өзүн бергенге аракет кылат да. А softbox'тарды колдонгондо сиз мисалы эме деп атасыз да. Предметтин сүрөт тарта турган болсом, артынан же өзүмө жарык түшүп калабы деп ойлоп атасыз да. Туурабы? Ага. А сиз андан жарыктын деңгээлин азайтып көбөйтө турган softbox'тарды алсаңыз болот да. А же болбосо softbox'тар жардам бербейт деп турган болсоңуз, башка бирөөлөрдүн телефондору менен же кадимки жарыктар менен жана отражатель менен мисалы softbox'тар жанагы 4 бурчтук аны башкара албайсыз, ар бири жаап. А профессиональный эмелерде жарыктарда сиз каалаган 4 бурчун каалагандай башкартсаңыз болот, жарыкты ачып жаапчы. А сиз ошонун ордуна башка телефондордун жарыгын тапсаңыз болот, башка лампочкаларды тапсаңыз болот да, ошону менен тартсаңыз болот да. Анан рассеиватель катары ак пакетти дагы колдонушат экен го, курс башка курстардан эме кылдым да менчи. Ошо фонаригине эле ак фонарик болсо, анан мягкий контровой свет берет экен да. Softbox'un эмесинеби? Кайсы жакында? Мисалы үчүн softbox жок болгон softbox'та өзүндө бар да встроенный. Анан берки телефонго же мындай яркости адам бетин тарта турган болсок, ошо бетине фонаригине эле ак пакетти койсок, мягкий контровой свет берет деп неме кылды да, үйрөт. Ошо канчалык эффективный? Эми бизде подземкаларда жанагы эмелерди сатат го, калем карандаш саткан жерлерде черчение үчүн атайын кагаздар бар да. 12 сом турат 1 метр квадратычы. Ошол 12 сомго алсаңыз 1 метр квадратын жанагы softbox'ка же болбосо кадимки эле жарыктарга же күчтүү тийген каалаган бир жарыкты пайдалана турган болсоңуз, а ошол жана черчениянын кагазын алып келтирип бир нерсеге байлап коюп туруп ошондон тарта турган болсоңуз, сиз жарыктын деңгээлин азайтып берет дагы сизге тегиз жарык түшөт. Ал студияларда профессионалдар деле ошону колдонушат азырчы. Мен азыр жанымда бар, бирок ага барып келбей эле коеюн. Негизи ошондой колдонушат. Сум эмеде бар, подземкаларда сатылат атайынчы. Алар менен көп жакшы нерселерди алса болот. Мисалычы, тёплый свет болсо, сары светти холодный светке өткөрүп атканыңызда ошонун жардамы жакшы тиет да. Анан деңгээлин да азайтып берет. Жумшак кылып. Рахмат. Анда монтажга өтөлүк. Монтажга өтөлүк. Убакыт аз калды. Мен пландарды айтып бердим. Муну айтып бердим. Сүрөттү. Мен азыр биринчи сүрөттү өчүрүүдөн баштайын анда. Анан ирети бузулуп кетсе маселе болбосо керек деп ойлойм. Сүрөттө ашыкча буюмдарды өчүрүү үчүн Snapseed деген программа бар. Ага кирип, открыть кылып, бул жерде бул монета менен ручканы азыр өчүрдүк, өчүрүп алдык. Точечная коррекция деген менен өчүрөсүздөр.
жана ошондой эле бул ошо сүрөттө бир жерде гана бир жерге гана фокус болсун десеңер размытие деген функцияны басып ушинтип тандап ошол тапшырманы гана көрсөтө аласыздар жана текстти койсо болот бул жака текст дегенди тандап каалаган текстиңерди жазып бул сүрөткө койсоңор болот кнопкалар ылдый да жайгашкан жана бул жакта стилин да өзгөртсөңөр болот шрифт размерин да өзгөртсө болот жана мисалы үчүн тапшырма берип жатканда ушу китептин сүрөтүн тартып ушинтип жиберсеңиздер болот бул жерде алып салуу жөнүндө сөз болду бул жерде монета менен мен түшүнгөнүм ар гана тартылган сүрөттөгү кереги жок ашыкча нерсени ашыкча нерселерди ооба бул фотошоптун эле телефондогу версиялары да эгерде мен азыр смартфондон мен негизи муну көрсөтүп берейин дедим эле азыр кечирим сурайм мисалы мындай сүрөттөр боло турган болсо айтматовдун муну сүрөттү тарткандан кийин койгон да могул жазууларды сизлерде компьютер болсо фотошопту билгендер бар болсо керек фотошоп менен алып салуу алда канча профессионально аябай өзүндөй кылып туруп жакшы жасасаңыздар болот а жанагы эле смартфондон көрсөткөн нерселеримди көрсөткөн нерсе видеодо ал ошол жанында турган тегеректеги түскө жараша түстү анактап коет дагы өзүчү бир аз таза болбой калышы мүмкүн ал бул жерде силер аябай жакынга чейин келип эме таза нерселерди алсаңыздар боло берет да мисалы могу ушул сүрөттөрдү жазууларды алып туруп мен азыр бат баттан эле өтүп коеюн себеби бир сүрөттү жасоо үчүн 1 саат 2 саат убакыт кетиши мүмкүн ошентип тазалап туруп анан бул сүрөттүн өзүн дагы алып же бул жерге орусча жазылган болсо Чыңгыз Айтматов жөнүндө кыргызчасын жазайын дей турган болсоңор ушуну тазалап туруп кайра эле ушинтип алса болот да бул деген jpeg вариантындагы сүрөт болгон үчүн ушинтип алып койсо болот мисалы мен фотошопту колдонуп мына могул жигиттин артында турган балдарды фотошопту колдонуп мынтип тазалап койдум артында балдар калган жок өзү жалгыз болуп калды фотошопко сүрөттү киргизгенден кийин могул бөлүк ушул бөлүктөгү сүрөттү копировать этип туруп анан бул жерге кайра копиясын таштап туруп анан артын тегиздеп туруп алып кое турган болсоңуз сүрөт мындай болуп калат да көп деле убакыт кетпейт ушуну телефондун ичинен фотошопто телефондон смартфондон жасаганда бир аз чектөөлөр бар про версиясын алган учурда дагы көп жакшы мисалы мен көп жылдан бери телефондо монтаждаганга аракет кылдым бирок көп жакшы кыйналдым аябай кыла албай койдум да анан көбүнчө ошентип компьютер менен жасаганга туура келет да азыр мен канваны айтып бердим ой кадрдын кечирим сурайм азыр мен сүрөттү өчүрүүнү айтып бердим эми болсо бул жакта пландарды мисалы эми канваны айтып берейин телефонуңарда гуглды эле ачып эле canva.com сайтына киресиңер ушундай окно ачылат бул жакта регистрация кылып андан кийин бул башында эле создать дизайн деген жерде ар кандай варианттарды көрөсүңөр мен азыр презентацияны тандадым бул презентацияны сабак жасаганыңарда ошол презентацияны даярдап көрсөтсөңөр болот бул жакта ылдый тарапта турган кнопкаларды өзүңөр карап көрсөңөр болот ар кандай мүмкүнчүлүктөр бар фонду мен азыр мына жашыл түсүнө өзгөрттүм жана ошондой эле текст койсо болот биз азыр мына англис тил сабагына эгерде даярдансак fruits деген тема болсо бул текстти жазып шрифтин өзгөртүп размерин өзгөрттүм азыр жана ошондой эле фото дагы кошсо болот интернеттен алсаңар болот же өзүңөрдүн компьютер же телефонуңардан деле ушундай жүктөп алсаңар болот ар кандай сүрөттөрдү коюп размерин өзгөртсөңөр болот бирок размерин өзгөртүүнүн алдында ошол сүрөттү басып анан гана мына точкалар менен жылдырасыңар жана бул жакта бул азыр канвада көрсөтүлдү канвада сүрөттү видеону слайд шоулорду жазса болот жанагы сүрөттөн коллаж жасайм дей турган болсоңор канваны колдонсоңуздар канваны телефондон азыр көрсөтүп берди ушул эле канваны сайттан акысыз түрдө эле ал жерде готовый шаблондор бар
шаблон даяр шаблондор менен да жазсаңыздар болот, анан өзүңөр дагы дизайн түзүп туруп ошол жерден жазсаңыздар болот. Canva Photoshop'a караганда бир аз жеңилирээк, анан көп нерселерди берет да, ал жакта даяр нерселер бар. Анан жаңы чыгып аткан нерселердин бардыгы анын ичинде болгон болот. Canva боюнча көп эле билсе керек, эгер да ал боюнча суроо болсо, бересиздер. Сүрөттү өчүрүүнү көрсөттүм, буга чейин ал сүрөттү кайрадан эми бул сакталгандан кийин Zoom кайталап көрсөңүздөр болот. Эми болсо бул видеодон мен муну YouTube'тан эле көчүрүп алган болчумун, жөн эле мисал катары көрсөтпөйүн. Вы можете мне не верить, но эту фотографию я сделал на самый обычный смартфон. И сегодня я расскажу, как вы сами... Бул жерде мына тамчы, суунун тамчысында бул жерде кыз менен жигит турат. Анан бул жерден бул өсүмдүктүн жалбырагынан же бирдемеден мына суу тамчылап атат. Мисалы азыр мындан кийинкисин көрсөңүздөр, таң каласыздар, муну жөнөкөй эле жерде тарткан, жөнөкөй студияда тартылган сүрөт. Вы сможете сделать точно такую же фотографию без использования какой-либо сложной дорогостоящей фотоаппаратуры. Все, что вам понадобится, это немного времени, экран монитора и ваш смартфон. Но перед тем, как мы начнем, я хочу напомнить о конкурсе, который мы организовали в описании. Сейчас в этом случае это iPhone 7 Plus. Получается, объектив ты говоришь, что лимон, а телефон, мандай объектив ты договор. На макро олоклип айфона 7 и 7 плюс, но такие можно найти в камералар үчүн канчалык көп объективдер чыкса, телефондор үчүн дагы түрлөрү, баалары ар түрдүүсү көп. Мисалы ушунун жардамы менен жанагы сүрөттү тартты, анан предметный съемкаларга балким бул да жакшы болушу керек болсо керек. Мына бул жерде объективдери мына өз өзүнчө чыгып инсна смарт. Бул видеону дагы лайфхак для фото деп туруп YouTube'тан таап туруп көрсөңүздөр болот. Анан мына эми жанагы бир мына гүлдүн жалбырагын үзүп алып туруп, аны чаптап, анан үстүнө сууну чачып туруп, могу сүрөттү даярын алып алды дагы, анан үстүнөн жалбыракты коюп туруп, анан жанагы биз башында көрсөткөн сүрөткө жетишти. Студияда тартылган эле сүрөт. Үстүнө мына кашык менен сууну коюп атат, эң аягында сүрөт ушундай болуп алынган. Бунун баардыгы жанагы монтаждын магиясы бар дейт го. Монтаж сиз сүрөт видеолор канчалык жаман болуп калса дагы, сиз монтаждан аны аябай сапаттуу кылып жасап алсаңыз болот да. Азыркы жанагы сүрөттү өчүрүү, ашыкча сүрөттөгү ашыкча детальдарды алып салуу, бул кайсы шилтеме аркылуу каякка кирип, анан эмнен негизинен өчүрсө болот? Ал кайсы жакта, кайсы жүктөмөдө? Мен эме кылып коеюнбу, линк жөнөтөйүнбү? Жакшы болот эле, ошону эгерде шилтемесин жөнөтүп койсоң, себеп дегенде бул жактагынын баарына эле кызыктуу болсо керек, ошол кайсы приложение менен ошону жазып атат. Мен азыр болсо ушул телефон үчүн жана видеодо, телефон жана фотодо, телефон жана камераларда кандай тартса эмнеге керек деген могул жерде программалар бар. Мен ошону азыр эң аягында көрсөтөйүн дедим эле, ушуну бериш коюн. Мисалы могуну көрсөңүздөр болот. Мына бул телефон үчүн программалар. Мен буга чейин көрсөткөн жана өчүргөндөгү Марс мырза Snapseed деген болчу программачы. Телефонго эле жанагы эмеден тапсаңыз болот. Эгерде Android боло турган болсо, Play Market'тен тапсаңыз болот, App Store'дон тапсаңыздар болот. Экөөнүкү тең бар. Snapseed, мен Snapseed, анан PixArt дегендер бар. Facetune могул жерде мен бул нерселерди мындай бизде көп колдонулган, анан жакшыраак нерселерди жасадым. Мисалы могу Lightroom дегенде азыр компьютерден көрсөтүп берем, бул дагы аябай жакшы программа. Бул сүрөттөргө профессионалдуу түрдө эффект берип, жакшы кооз кылып чыгарсаңыз болот. Могул эки да бир суроо бар менде. Мисалы азыр бүгүнкү күндө көпчүлүгү жанагы сүрөттөн смартфондун жардамы менен сүрөт тартып, жана ошондон мисалы слайд шоу же презентация жасагысы келсе, ушу тиркемелерден көбүнчөсү иншотту пайдаланышат, туурабы? Видеодо киномастерди же болбосо дагы мындай өтө көп пайдаланылгандарын айтып атам да мен. Азыр мына видео бөлүгүндө сиз айткандай эле иншот турат, киномастер турат бул бөлүктө видео үчүн. Бул фото үчүн, ооба, туура айтасыз. Анан бирок иншотто дагы ошол сүрөттү кандай пайдаланат билбейм, бирок иншоттун ичинде дагы сүрөт дагы видео дагы пайдаланса болот экен, экөөнү тең жазса болот экен. Мен дагы чукулап көрдүм. Бул болсо компьютер үчүн программалар, бул жака фото программалар, бул жакта видео программалар. Азыр болсо ушул иншот жөнүндө айтып калдыңыз, мен иншоттун
эмесин көрсөтпөйүн. Бул жерде презентация жасоодо турат иншот. Слайдшоу же видео жасаш үчүн иншот деген приложение менен колдонсоңор болот. Бул приложение кирип сүрөттөрдү тандап создать кылсаңар болот. Бул жакта сүрөттөрдү кыскартып же кесип узартсаңар болот. Секундасы канча болгонунда бул жактан настройка кылсаңар болот. Сүрөттөрдү карап жакпаган сүрөт болсо удалить этип салса да болот. Бул жерде слайдшоу. Бул сүрөттөр текст да кошсо болот. Түсүн өзгөртүп туруп ушул тематикага байланыштуу. Текстти дагы размерин өзгөртүп, шрифтин өзгөртүп жылдырса да болот каалаган жерге. Жана ошо кайсы убакытта пайда болгонун дагы өзүңүз настройкадан кылсаңыз болот. Бул ылды жакта болот. Фильтр дагы койсо болот сүрөттөргө. Бирок оригинал болгону эле жакшы. Жана сүрөттөрдүн размерин өзгөртсө да болот, бирок кээ бир сүрөттөр кесилип кетиши мүмкүн. Ошондуктан ушул приложение өзү тандаган размер бойдо эле калганы жакшы. Бул иншотто мугалимдер үчүн мугалимдер көбүнчө ошо география сабактарын бергенде ошондо жазса болсо керек. Мунусу жакшы экен. Жанагы сүрөттү өчүрүүдөгү сүрөттү ашыкча буюмдарды өчүрүү үчүн Snapseed деген программа бар. Ошол жанагы мен айткан Snapseed. Snapseedте кирип открыть кылып бул жерде бул монета менен белгилеп койсоңуз кызыл менен кызылды азыр фотошоптон деле компьютерден так эле ушундай да экөөнүн схемасы бирдей эле кылып бул жерде бул монета менен ручканы азыр өчүрдүк өчүрүп алдык. Точечная коррекция деген менен өчүрөсүздөр. А размытие деген бөлүктө болсо эгерде бул жерде essential grammar in use дегенге фокусту берейин дей турган болсоңуздар бул жакта тартылган сүрөттөрдү размытый кылып блюр кылып коюп туруп буларга гана фокусту жасап туруп кылып койсоңор болот. Негизи могу программа керектүү программа да айфондордо анан башкаларда дагы бар. Анан эми мен эмени көрсөтүп берейин. Буга чейин Lightroom деген программаны айттым, телефондордо дагы көп колдонушат ошол Lightroomду. Азыр ачтым эле жоголуп калыптыр. Буга чейин фотошопту айтып бердим, а Lightroomдо болсо так эле экөөнүкү компьютерде жасалган менен телефондо жасалганынын көп айырмасы деле жок. Бул сүрөттөр эскирип кеткен үчүн девелоптон ачпайт деп окшойт. Мисалы сүрөт бул оригинал болчу, а бул болсо жасалган болчу. Мисалы мына нолдон мына сүрөттүн оригиналы бул. Lightroom'дан сиз ачып ала турган болсоңуз, бул жерге көп сүрөтчүлөр, профессионалдык сүрөтчүлөр могул презеттерди сатып алышат. Бир презет $100 турат. Мисалы сүрөттү жаман тартса дагы, мындай сапатсыз кызыктай тартса дагы, бирок ушул эффекттерди, презеттерди колдонуп коюп туруп, силер сүрөттү аябай мындай сапаттуу, жакшы көрүнүптүр деп ойлошуңар мүмкүн да, ошондой нерсе дагы болот. Алар ушул презеттерди гана сатып алышат. А презетти эмес, жөнөкөй эле жасай турган болсоңуз, сиз бул жерде мисалы көлөкөсүн, мына Shadow деген көлөкөнү ойноп, жарыктын киришин бир аз азайтып, контрасттын экөөнүн ортосунан контраст алып, анан темп дегенде бул жерге азыр көк түс жетпей атабы, сары түс жетпей атабы, мына ушуну азайтып, анан saturation деген бар бул жердеги. Saturation бул күндүн жанагы жарыктын тийгенине жараша мындай мисалы мына черно белыйга да өтүп кетет. Сиз saturationду көбөйтүп, бирок өтө кызыл болуп кеткенге чейин жакшы кылсаңыз могу артындагы нерселер да түшөт. Анан бул жерде люминенс дегендин ичинде мисалы байкасаңыздар бетти мынантип тазартып тазалап койсо болот. Мисалы сиз сүрөттү буга чейин алып туруп фотошоптон булардын баардыгын могу сизге жакпагандардын баардыгын алып салсаңыз буларды таптаза кылып туруп алып койсо болот. А андан кийин фотошоптон келген сүрөттү сиз Lightroom'го киргизип алып туруп андан кийин кайра бул люминести колдонуп туруп мындай сүрөттү мына беттин тазалап ушинтип койсо болот. Көбүнчө биздин
звездалар ашылар ушинтип жасап жүрүшпөйбү? Ошондой жөнөкөй эле жолор. Бунун аты Lightroom деп аталат. Бунун телефондон да жазсаңыздар болот, компьютерден дагы. Бул аксыз программалар. Менчи, суроо жоопко өтө берсек жакшы болобу, Марс мырза? Албетте, ооба, туура. Кайрадан көрсөтүп берем эгерде болуп калса суроо. Менде суроо бар эле. Угатабыз. Руфат байке, баягы Power Director, InShot бүт бардык программаларды колдонуп көргөм, бирок 4K тартам да менчи көбүнчөчү. Анан ошоларды кармай албайт да, кайсы телефон, мобилдик приложение 4K'ны көтөрө алат? Тимурлан, менде эле сиздин телефонуңуз 4K тартабы же фотоаппаратпы? Фотоаппарат. Фотоаппарат 4K, фотоаппаратка тартып алып туруп, анан кийин телефондон приложение менен колдонуп атасызбы? Мен ошол неме дегендерди эле баягы приложенияларды колдонуп атпаймынбы? Немеденчи? Колдоно албай айттым. Компьютердон. Кыйынчылык экен да, татаалыраак экен англис тили болгон үчүн дагы. Англисчеси оңойраак болсо керек деп ойлойм, мен билбейм. Ар кимге ар кандай. Бирок мисалы 4K дегенчи азыр биз Full HD дегенде тартып атабыз го. Мисалы КТРК азыр эфирден бергени HD менен берет да, бул деген 720 деген сапат менен берет. Азыр биз көбүбүз 1080-1920 деген менен тартып жүрбөйбүзбү? Телефондордо дагы ошол так эле ошол форматты берет. Андан өйдөсү да бар. Ультра деген ал дагы 4K чейин тартышат телефондорчу. Бирок 4K деп тарткан менен телефондогу 4K менен профессионалдык камералардагы 4K'нын айырмасы абдан эле чоң. Жөн эле кээ бирлери жөн эле 4K деп жазып коет да. Анан сиз аны приложенияга киргизип алгандан кийин керек болсо 4K'ны кээ бир компьютерлерде көтөрө албайт да. Анан мен чын айтсам бул суроонун жообун өзүм деле билбейм, Тимурлан. Издеп көрсөңүз болот. Бирок мен фотоаппаратка тартылган сүрөттөрдү телефондун ичинен приложениялардан жасап көрүүгө сунуш бербейт элем. Эгерде фотоаппаратыңыз 4K тарта турган болсо, анда жакшы компьютер алып, компьютер менен эле үйрөнгөнүңүз абдан оңой. Себеби YouTube'да деле окуулар, аябай акысыз окутуулар бар, ошо менен үйрөнсөңүз болот. Же болбосо мага деле байланышыңыз, мен деле көрсөтүп бере алам. Бир жерден жолугуп, кофе ичип деле көрсөтүп бере алам. Photoshop анан Premiere Pro'ну колдонуш кыйын болот, анан Movavi Video Editor Plus жакшыраак болот да, бирок пробный версиясы тез эле түгөнүп калат. Жок, аны эми менен алсаңыз болот. Программалардын атын жазсаңыздар, мен бул жерге катышкандар программалар компьютер үчүн кайсы программа керек болсо жазсаңыздар чатка, мен эме кылып бере алам. Жанагы көчүрүп туруп жөнөтүп кое алам силергечи. Көчүрүп жөнөтүп койсоң сонун болот эле, компьютерге ошондон эле ссылкасына келип өткөзөбүзбү же? Жок, жок, көчкөн даяр эле болот, мен салып коем. Мен салып коем. Бирок анда биз чатты өчүрбөшүбүз керек дагы. Ошол чатка мүмкүн болсо ошол немени силтемелер мүмкүн болсо азыр салсак жакшы болмок да, себеп дегенде азыр дагы бизде алдыда убакыт бар. Анан бул жерден дагы бир катышуучубуз Сайфидин байке сурап атат, сүрөттүн сапатын жакшыртуу үчүн постоянно колдонууга кайсы программаны сунуштайсыз дейт. Сүрөттүн сапатын жакшыртуу үчүн постоянно колдонууга кайсы программаны сунуштайсыз? Мен Марс мырза жакшы түшүнбөдүм, чын айтсамчы, бул сүрөттүн сапатын Сайфидин байке өзүңүз эле берсеңиз, өзүңүз сүйлөп койсоңуз жакшы болот. Микрофонду күйгүзүп эле айтсаңыз азыр чындыгында кичине бир аз түшүнүксүз болуп калыптыр. Сүрөттүн сапатын тартып аткандагы сапатыбы же монтаж кылып аткандагы? Монтаж кылып атканда бир программаларды скачивать этип алып, анан кийин сапатын жакшыртып кое турган программалар болот экен го. Ошол кандай программаны скачивать этип алуу керек? Мисалы монтаждап атканда тиги видеону өткөндө сабактар аны айтпады го, жанагы кинемастер тигиндей мындай деген программаларды алып аласыңар депчи. Ушул сыяктуу бир программалар барбы деген ой да. Азыр могул жерде телефонго тарткан учурда телефондун настройкасынан бул жакшы көрүнбөй калат экен э жарыгы. Бул жерде Сепидин мырза, бул жерде жанагы меники азыр англисче, жанагы настройкиге камерадан киргенден кийин эле сиз биринчи сүрөт тартуудан мурда ушул жердеги настройкаларды кандай бергенсиз, кандай сапатта тартайын деп, кандай тартсын деп бергенсиз да, ошолорду оңдоп коюшуңуз керек да. Бул жерде меники мисалы 4032-2000 бул 4K менен тартат экен мисалычы. Андан ылдыйкалары дагы бар, анан 43 деген. Сиз эгерде мындан кичинекей сапат менен тартып жүргөн болсоңуз, сүрөттүн сапаты кийин алынгандан жакшы болбойт да. Анан мисалы атайын приложенияны жүктөп алып туруп, атайын бир тиркемени жүктөп, ошол тиркемени ачып алып туруп, тиркемени тарта турган бар. Бирок
kameranın telefondun özünün kamerası bolsa siz tiркемени жүктөп алып туруп, бирок ушул эле камераны колдонгонуңуз үчүн сүрөт өзүнүн тарткан жана родной деп коюшко родноюнан жакшыраак болбойт да. Себеби ушул эле камераны кайра колдонот. Сиз андан көрө телефондун өзүнө тартып алып туруп, мисалы настройкасын жакшылап туруп, эң жогоркусу менен тарта турган болсоңуз, ошол сүрөттү көчүрүп алгандан кийин бир сүрөттүн көлөмү 6 MB'дан 8 MB'ка чейин жетет да. Ал 6 MB 8 MB'ка өтө чоң плакаттардын размери менен тең нерселер да. Мисалы бир телевизордун же чоң телевизордун размери менен тең сүрөт чыгарсаңыз дагы жакшы сапаттуу сүрөт чыгат. А эгерде сиз WhatsApp'тан же башка жерлерден начар сүрөттөр келип туруп, сизге ошол сүрөттү кайра чоңойтойм дей турган болсоңуз, анда пайдасы жок. Себеби кичинекей нерсени кайра чоңойтуп койгондо ортосундагы жанагы шум деген сапаттар пикселдердин бүт баары бузулуп кетет. Рафат менен де суроо да, мен бир аз аларды түшүнөм, бирок эми жалпы катышуучулар үчүн түшүнүктүү болуш үчүн. Азыр эле сен жана телефондогу настройка деп айтпадыңбы, жөндөөлөрүнө кирип жөндөп керектүү нерсени. Ошону мисалы сүрөткө тартууда настройкасына кирдик дейли, сүрөттү кайсыга коюш керек? Мисалы сен айттың 40-32, 4032 деген турат деп. 4032 бар экен сизде? Жок, менки эмес, жалпы катышуучуларга. Түшүндүм. Биринчи дароо эле киргенде 12 мегапикселдиктер бар экен. Меники мисалы Samsung S9 Plus деген телефондо. Ар кимдики ар түрдүү, бирок 12 мегапикселден жогорку тарткандар дагы болсо керек. Мисалы бул жерде Mi колдонгондордуку андан дагы жакшы болушу мүмкүн. Камералары жакшы деп айтышат да. Анан ошонун эң жогоркусуна койсоңуз боло берет. Мисалы видео тартканда эң жогоркунун кереги жок. Видео тартканда Full HD деген турат. Ошол Full HD менен тартканыңыз жакшы, а сүрөт тартканыңызда болсо, эң жогорку кайсы сапатты өрө турган болсо, сиз ошону тартып ала бериңиз. Ошону тандап коюңуз, а кийин тарткандан кийин сүрөттөрдү жанагы неме кылып атканда, монтаж кылып атканда каалагандай кесип алсаңыз болот. А чоң сапаттагы сүрөттөрдү каалагандай кесип монтаждасаңыз, тескерисинче жакшы сапаттагысы керек да монтаждоо үчүнчү. Мисалы менисинде мики настройкасына киргенде эле шак эле 1-1-3-4-9-16 деп чыгып калып атат да. 1-1-16-9-4-3 деген 16-9 менен тартышыңыз керек. 4-3 деген жана квадратный тартып болот. Муну 16-9 деген 9-16. 9-16 бул эми телефон туурасынан тургандагыдай да. Телефон туурасынан тартат. Мисалы сүрөт тартканыңыздарда дайыма телефонду тигинен эмес туурасынан горизонтально тартсаңыз жакшы болот. Себеби горизонтально тартылып алган сүрөттү андан ары монтаждаганда кааласаңыз тигинен кылып деле кесип ала бересиз. Эгер тигинен тартып алсаңыз, анда горизонтальный сүрөттү ала албай каласыз. Ошон үчүн 16-9 дегенди басып коюңуз, тандап коюңуз. 16-9 жакшы тарткангачы. Анан айрым телефондордо мындай бар да, качество фото деген жери бар да. Шундайбы? Ошол да, э. Айрым телефондордо жанагы сен айткандай 40-32 жана башкаларды көрсөтпөйт. Качество фотодо высокое, нормальное, низкое деп эле коет экен. Мен ошону көрбөптүрмүн, бирок высокий менен нормальный деген экөөнүн ортосунда айырма жок болсо, нормальный болгон эле жакшы, телефондор эме берет да. А бирок азыр жанагы предметный съемкалар, анан сапаттуу авто менен тартпайм мен деген үйрөнүшүм керек дей турган болсоңуздар, ага койбой туруп эле дароо про деген версиясы турат. Ошол ичинде про деген бар, про деген ичине кирип фокусту дагы кол менен берип жарыктын деңгээлин жанагы WK деген жазылган, white balance деген барго, WB. Ошо white balanceды мисалы күндүзгү жарык болсо 5500 тегерегинде колдонсоңуздар, эгерде студиянын ичине кирсеңиздер теплый свет көп болсо 3900 чейин түшүрсөңүздөр, анан жарыкты тартсаңыздар ISO'ну 100 менен 200 менен, эгер өтө эле караңгы тескерисинче түнкүсүн тартсаңыздар анын ошо ISO деген жазууну чоңойто берсеңиздер болот да, бирок аны менен кошо шум пайда болбошу керек. Сүрөттөргө тартайын деп турган болсоңуздар телефондорго кошумча жарык керек болот да. Дагы бир суроо. Руфат, могу ошол кол менен жөндөп алгандачы, жана профессиональный деп коет го, профи деген. Линз вайт деген бар да. Бул эмне? Азыр мисалы сен жанагы баланс белгиди айттың, фокусту айттың, ISO'ну айттың, анан линз вайт деген бар экен. Вайт деген эме, ак деген түс эмес, э? Ак деген сөз эмес. Билбейм ошону. Менде мына про деген версиянын ичинде көп эле телефондо, Samsung'тарда мисалы биринчи ISO болот, анан F дегени турбайбы, ошол диафрагма,
çok fokus emes al. A MF деген ha F деген диафрагма ya? Диафрагманы сиз ошол жарыктын диафрагма жарык канча кирсин деген сөз да телефондун ичине. Сиз чоңойтосуз же кичинертесиз. Телефондун ичинде мынау экран механизми бирдей эле. Мына бул жерде фотоаппаратта, фотоаппараттын ичинде мына бул жерге жарык киргенден кийин бул жерде затвор бар да. Бул эмнеге окшойт иштейт мына. Моо жабылып аткан нерсе жарыкты алгандан кийин ошону чагылып туруп туруп анын ичине жарыкты алып алат. А телефондун ичинде дагы так эле ушундай схема иштейт, бирок аныкы башкачараак, бирок экөөнүк окшош эле. Ошол жарык алганда жарык ичине канча кирсин дегенде сиз ошол про версиясынан бересиз да. Мисалы мен азыр канча кылдым? Моо жерде 750-гө 1 кылдым. Андан кийин ISO'ну койгондон кийин фокус деген бар экен. Фокусту болсо кол менен сол жакка оң жакка жылдырсаңыздар жылат. А W менен B деген жазылып турат, ошо white balance деген. White balance деген баланс белова деп орусча телефондордо жазат. Ошону мисалы мен азыр отурган бөлмөмдүкү 6000 Kelvin экен. 6000 Kelvin менен тартсаңыздар жакшы болот экен. Бул ручной версиясыныкы. Анан кийин экөөнүн ортосундагы контраст бар экен. Ошол эле бөлүм бар экен. Жанагы сиз айткан бөлүмдү чын айтсам билбейт экен мен. Ал аталышын эмне дедиңиз? Болбосо издеп көрөйүн. Линз вайт дейт. Линз вайт дейт. Буну бассаң 3 значок чыгып калат экен. Бир значогу бул жанагы макросъёмканын фокустун значогу бар го, ошол. Анан кийинкиси вайт дейт, анан теле деп чыгып калат экен да. Линз вайт дегенде мунун телефондун объективи катары көрсөтүп атат. Google'дан телефондун объективиндеги нерсе деп көрсөтүп атат. Түшүндүм. Мен ошону көрүшүм керек экен. Мисалы ал жазууну lens wide көрүп атасызбы? Мо жазылып окуп атасыз. Түшүндүм. Мунун тегеректерин кара кылгандары да бар да. Объектив менен ушундайга да жетсеңиз болот жарык тургангачы. Ошол нерсе окшойт андачы. Урматтуу катышуучулар, дагы суроо барбы? Дагы бизде убакыт бар, 10 мүнөттөй убакыт бар. Сүрөттүн жанагы мен буга чейин компьютер үчүн анан фото телефон үчүн колдонулуп турган программалар дегенди мен бул азыр биздин ушул Zoom митинг сакталып калган үчүн ал жерден өздөрү эле барып көрүп алса болот э. Кайсы программалар керектиги жөндөчү. А эми кимге кандай эми программа керек дегенде буга чейин Тимурлан эмени сурады, Adobe аны мындай десең, Premiere Pro сурады. Мисалы эми бардыгы үчүн эле кызыктуу болсо керек, сен ошол керектүү ошол жана приложениялардын шилтемелерин Бактиярга жөнөтсөң, Бактияр бизде топ бар, жанагы буга чейин жазбады Telegram'да, башка дагы соц тармактарда биздин немелерибиз бар. Бул жакта катышуучулардын баардыгы ошол жакта отурушат. Анан Бактияр өзү ылайыкташтырып атайын жанагы канва менен дизайн жасап туруп анан салып коет ошол жерге. Жарайт, анда мен ошентейин керектүү программаларды дегендеримди. Мен азыр мен бул жерге чатка почта менен номеримди жазып коем. Эгерде жеке байланыш болсо маселе жок. Туура. Суроо болсо жок. ufat.ergeshov@gmail.com Дагы катышуучуларда суроолор барбы? Эгерде суроо болсо жакшы болот, эгер болбосо мен кайрадан мурдагы айткандарыбызды жана толуктап, бышыктап айтсак деле болот. Эгерде ким мол жерин түшүнбөй калдым же тескерисинче түшүндүм десеңиздер деле жакшы болот. Бериңиздер. Тартынбаңыздар, мунун баардыгы керек, учур талабына ылайык. Менде суроо бар эле. Мына сиз айтып жаткан про дегенге кирдим да. Анан центри, замер центра извещения деген жери бар экен. Ошол жерде точечный, ошол экен. Матричный дегендер бар. Алар кандай кызмат аткарат биздин телефондо? Азыр Марспайк айтты го, ошол нерсе экен. Англисчеси окшойт Марспайкеники. Буну колдонуп жок, мен Pro деген версияны колдоном телефонумдачы. Менде iPhone'дуку. Силердики эмне? Темирлан, не телефон? Samsung A31. Samsung болсо чыгышы керек эле. Меникинде андай нерсе жок болуп атат да. Мен азыр тиги текшерип көрбөсөм сизге жөн эле бул Center Wedding деген
А, түшүндүм о. Азыр, азыр, азыр. Менде башкача түрү бар экен да, ортосунан ала турган. А, жок. Кайсы телефонду ар бакш ар башка окшойт. Ар башка экен. Меники ми да. Жок, менден чыккан жок. Сиз эме кылсаңыз болот, байланышып көрүңүзчү жанагысын. Бирок мен Pro деген версиядачы, бул баягы негизгилер турбайбы? iOS'ону бергениңиз, фокусту бергениңиз, анан диафрагманы бергениңиз турбайбы? Ошол 3-4 нерсенин негизгилерин аткара турган болсоңуз, кереги деле жок, эгер монтаж кылам дей турган болсоңуз, точечный жанагы четтерин блюр кылып, размытый кылып койгонун анын баарын монтаждан деле кылсаңыз болот. Телефондон кылбайчы. Себеби сүрөттү тескерисинче жакшыраак сапатта алып туруп, аны кийин монтаждан өзүңүз каалагандай өзгөрткөн жакшы да. Биринчи телефондон алып алсаңыз, бир жерине фокус коюп же бирдеме коюп, кийин өзгөрткүңүз келсе, аны кайра тартууга туура келет, өзгөртө албай каласыз да. Ошондой жактары бар. Мен жанагы Марс мырза буга чейин композиция жана башка дегендерден азыр эмелер бар, сүрөттөр, картинкалар бар, ошолорду көрсөтүп берейин анда. Көрсөткүлө, көрсөткүлө. Мен жана бат эле секирип өтүп кеттим эле, анда эгер суроо азыр болбосо мен фотошоптон деле кайра көрсөтүп бер десе, фотошоптон деле көрсөтүп бере алам. Смартфондон. Мисалы, бул сүрөттү бул эжекеге биз могу жарыктарды алып жөнөкөй жерде эле онлайн сабак өткөн болчубуз. Мына бул жерде микрофон жанагы мен көрсөткөн микрофон турат. Роттуку. Анан бул жерде карасаңыздар, бул жерде дагы мына торчонун ичинде, тогуз торчонун ичинде бул эжекенин көзү дагы ушул жерде турат. Азыр ылдыйды карап жазып, башты көтөргөндө ушул жерге туура келет да. Муну мен тарткан жокмун, бирок ушундай. А могу Темирлан айткан, могу софтбокстор деген моундай студийный софтбокстор бар да, булардын баардыгы ушундай холодный берет. Кадимки эле лампочканы ичине орноштуруп коет. Булар дагы 1,5 000 сом турса керек менимче. Ушул 1,5 000 сом эле турабы? Могу 1,5 000 сом турат. Профессионалдык эмес, бирок силер жакшы эме сүрөт алсаңар болот. Жакшы ушуну көтөрүп алып жүрүп, батарейкалар менен деле бар. Жарык болбосочу жакшы сүрөт чыгат да. Арзан эле турат алардыкычы. Мен буга чейин жана сүрөттө эмоциялар дедим эле. Мисалы, бул Ошто тартылган тренингдеги сүрөттөр. 2020 жылдын 5 ноябрында экен. Бул сүрөттөргө эч кандай эффект берилген эмес. Тиги строй бойдон эле турат да. Бирок мындан жасагандан кийин могул жерлерге көлөкөсүн оңдошу керек. Анан түс бул жерде сары түс көбөйүп кеткен. Көгүрөөк түс бериш керек, орточо тандап алып. Бул жерде мисалы мондай общий картинкалар алганда бул эми общий план деп айтылат да. Мисалы сайтка муну чыгара турган болсоңуздар, муну коесуздар, анын артынан муну кое албайсыз да. Себеби экөө тең общий план болуп калат. Экөөнүн ортосуна бир крупный же средний керек да. Мисалы сайтка кое турган болсоңузчу. Мисалы мына андан биринчи сүрөттөн кийин могу сүрөттү койсоңуз болот. Бул экөөнүн средний планы. Анан кийин бул сүрөттөн кийин бул сүрөттү койбой эле койсоңуз жакшы болот. Эки план окшош. Андан кийин муну койсоңуз болот же болбосочу, же муну койсоңуз болот. Экөөнүн ортосунда пландар өзгөрүп турушу керек. Мисалы видео тартылып же кино тартылып атканда бир кишинин башы чыккандан кийин артынан кайра баш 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 болуп кетпейт да, анын буту менен чогуу тартылганы болот, же бир жерде отурган адресный планы болот. Ошон үчүн кинодо бул композиция сөзсүз маанилүү да. Мисалы бул кыз мына телефонго да тартылат, анан сурап атат. Бул жерде бул Илгиз деген мырза бул жерде мына презентациясына даярданып аткан болчу, көзүндө кандайдыр бир эмоция бар мисалы. А муну дагы бир жакындатып крупный алсак болмок сүрөттүчү. Сүрөттөрдү мисалы бул ылдый жагынан алынган сүрөт. Сиз фотоаппаратты же телефонду ушундай сүрөттү тартып атканыңызда кишинин көзүнүн деңгээли менен тарт дегени, эгер интервью ала турган болсоңор же сүрөттү расмийге жакыныраак бир нерсе үчүн колдонсоңуздар, мисалы документ үчүн, сайт үчүн колдонсоңуздар, ошондой көзүнүн адамдын көзү менен смартфондун көзү бир деңгээлде турушу керек. А эгерде аны герой кылып көрсөтөм десеңиздер, же клиптерге мисалы Мадоннанын бою аябай кичинекей болгон үчүн клиптеринин баары ылдый жактан тартылат, анын боюн чоң көрсөтүү максатында. Ошондой нерселерди да колдонсоңуздар болот да. А бул жерде болсо мына буларды деталь деп койсо болот, детальдарды алсаңыздар болот да. Бул жерде да эмоциялар алынган. Мен бул жарыктар боюнча айтып өттүм. Контурный дегенди. Жана софтбокстордон айырмасы, Темирлан, моундо карасаңыз төрт эмеси
шапалактары могул. Булар жабылып ачылат дагы кишинин жүзүнө жараша ар берүү азайтып көбөйтөрсөңүз болот. Артында азайтып көбөйткүчтөр бар да. Бул профессионалдык жарыктар. А софтбоксто андай жок. Муну колдонсоңуз, анан жанагы мен айткан черченияга колдонулган кагазды сатып алып туруп, ошону мына мол жерине кийгизип коюп туруп, түстү мындай жумшак кылып алса болот. Фильтр катары пайдаланылат турбайбы? Фильтр болуп калат да. Туптур айтасыз. А мына жана план дегендерим ушул мына. Мол деген жалпы план. Сүрөткө тарткан болчубуз мына. Бул жерде жолдор, лес, токой покой болгон үчүн бул жалпы план. А бул жерде бул крупный план. Бул жигиттин бети. А бул жерде болсо орто план. Бутунан же тизесине тартылган. Буларды сөзсүз сакташыбыз керек. Бул жерде бул экспозицияда бир кадрдын композициясына карап фокуста эмне болушу керектигин аныктайсыз. Телефондун камерасынын фокусу ар бири жылып ойноп кетпеш үчүн аны токтотуп койсоңуз болот. Ал үчүн экранды 2-3 секунд басып туруу керек. Андан соң жарыкты фокуска жараша тандасаңыз болот. Мына бул жерде азыр мына AI AF lock деп турат го. Auto exposure, auto focus lock деп турат да. Auto focus жана жарыкты эме кылып койду, блокировка кылып койду. А бул мол күндүн өйдө болду жылдырсаңыз, муну менен жарыкты азайтып көйсөңүз болот. А бул мышка болсо, мышканын бул жерине фокус алынса, арты болсо размытый болуп калды. Фокус ойноп кетпейт эгер мышканы жылдыра турган болсоңуз дагы. Бул видеодо үчүн дагы, сүрөт үчүн дагы керек нерсе бул фокус. Бул кайра эле бул пландар болчу. Мисалы бул жигитти тартайын деп турган болсоңуз, видеого же сүрөткө ала турган болсоңуз, ушинтип жалпы планды алсаңыз болот. Мына мен телефондун штативи ушундай кичинекей эле болот, 800 граммдык. Ушуну кошо көтөрүп жүрсөңүз деле рюкзакка батат. Жалпы план. Бул орто план. Бул крупный план. Ушуларга көңүл бурушубуз керек. Объективдерди, бул пландарды көрсөттүм. Настройкиден размер видео. Бул дагы Samsung телефон болсо керек. Мына бул жерде Full HD деген 16:9 менен тарткыла деп турат го, 1920x1080 деген. Бул 1920x1080 деген разрешение бүгүнкү азыр жаңылыктарда чыгып аткан же YouTube'та видеону сапаттуу кылып балдарыма мультик көрсөтөм же бирдеке кылам, клиптерди көрөм десем, четинен сиздер видеону тандап алып атпайсыз, тандап ондой 1920x1080 тандап алып атасыңар го, ошол размер Full HD. Ошол менен тартканыңыз жакшы болот да, анан ушул сапат бойдон кайра монтаждан кийин кайра YouTube'ка же башка жака чыгарганга жардам берет. Мына Full HD'нин 60 кадр секундасын азыр телефондордун көбү негизи 1 секундта 25 кадрдан алсак, мисалы 25, 50, 75, 100 деген кадрлар профессионалдык болуп саналат. А телефондордун көбүнчө секундасына 30 кадр менен тартат же 60 кадр менен тартат. А муну эгерде компьютерде монтаждай турган болсоңуздар, видеону бул видео жөнүндө киргизгенде аны кайра 25'ке же 50'ге алып келиш керек да. Себеби бул стандарттар мисалы Европада, башка жактарда көп колдонулат, а биздеги стандарттар андай эмес. Бул жерде сүрөттүн сапаттарын тарткан эле а мен бул жерде видео үчүн гана тарттырмын, мен сүрөттү тартпай калыптырмын. Түшүнүктүү. Менимче болбой калды окшойт э, суроолор тиги кызыктуу нерселер болсо мен деле аябай кызып, аябай мондай талкуу болуп кетет деп ойлодум эле. Унчукпайсыздар го. Мен суроо берсем болобу дагы? Жадатпадыңбы деген. Көрөңүз. Сүрөт тартуу менен акча тапса болобу? Хоббиң сүрөт тартуу болсо, ошо менен акча тапса болобу? Travel путешествия катары. Мен ошо аябай кызыгам да. Путешествовать этип, красивый жерлерин тартып дегендей. Бизде Бишкектер шайсарбы Тимурлан? Жалабатта. Жалабатта. Бизде Бишкекте көп эле көрөм да жана митингдерде көп фото журналисттер бар да.
2'den 3'ten fotoaparatlarını götürüp келет дагы. Ар кандай митинг болсо ошолорду тартып алып туруп, аларды сүрөттөрүн жана Getty Images дегендерге, AF дегендерге, башка бир эмелерге, маалымат агенттиктерине сатат да сүрөттөрдүчү. Анан журналистиканын, эгер журналистиканы тандай турган болсоңуз, ошол сүрөттөрүңүздү ошентип, мисалы, бир сүрөт эгер анын актуалдуулугуна, анын сапатына карап туруп бааланат дагы. Анан мисалы кыргыздын каада салтын көрсөткөн сүрөт болсо эч качан кеч эмес каалаган маалда пайдалансаңыз болор да. Митинг болсо бир эки күндүн ичинде пайдаланышыңыз мүмкүн. Ошого жараша сатсаңыз болот да. Travel кылып саякаттап жүрүп сүрөткө тарта турган нерселериңизди аны менен мисалы жакшы сүрөтчү болуп, мисалы орус блогерлери бар, көбүнчө жакшы сүрөтчүлөрдү өздөрү тандап алат дагы, алардын сүрөттөрүн тартып берген үчүн алдынан айлык алып жашап ошентип башкалар менен да иштешкендер бар да. Бирок саякаттап жүрүп сүрөт тартып туруп саткандарды көп көрө элекмин. Андайлардын бардыгы хобби катары акысыз түрдө эле сайттарга чыгарат да. Сатып чыгаргандарды андайлар өтө эле аз. Эгер фото журналистикада болсо, окуяларды тартып туруп сатсаңыз болот да. Смартфондор менен сүрөттү сатуу да кыйыныраак. Смартфондордун тартылган сүрөттөр фотоаппарат менен тартылган сүрөттөргө жетиши мүмкүн, бирок эгерде ошол өзүңүз каалаган максатты, өзүңүз каалаган сүрөттөрдү албай калган учурлар көп болот да. Себеби телефондун мүмкүнчүлүктөрү, ал телефон деген, смартфон деген башында чыккан максаты таптакыр башка болчу болчу, кийин улам камераларын өркүндөтүп отуруп, азыр фотоаппараттардан дагы кымбат сатылат. Мисалы жаңы айфондор 100 канча миң болот, а сиз 30 миңге 40 миңге сүрөт гана тартат фотоаппаратты алып туруп пайдалансаңыз болот да. Телефондун мүмкүнчүлүктөрү көп, ошон үчүн мисалы, бирок камерасы өтө эле кичинекей, ичиндеги механизми. Аны менен өтө шыкарный нерселерди тартыш үчүн анда сиз сөзсүз түрдө мондай объективдердин чоңдору бар, аябай эле чоң телефон үчүн. Ошондойлорунан бири алышыңыз керек, ошону менен тартып балким сата алсаңыз, мен айтышым кыйын анынчы, бирок менин сүрөт тартуу хобби. Мисалы мен сүрөттөрдү саткан учурум бөлек. Мисалы бирөөлөр сайтыма жарыялайт элем, макалама чыгарат элем, мынтет элем деген учурлар көп эле болгон, бирок мен жөн эле берем да мисалычы. Саткыдай шедевр деле тарткан жокмун, бирок өзүм үчүн хобби катары көрөм да, көргөзмөлөрдү ачкым келет мисалычы, сүрөт көргөзмөмдү. Чоң рахмат. Биякта Муратбайке суроо берип атат, кызыктуу болгондуктан оозубузду ачып коюпбуз, бирок моюн калыш керек, кол менен жасамайынча түшүнүк аз болуп калды. Рахмат тренерлер дейт, ыраазычылыгын билдирип атат. Биздин да убактыбыз келип калды, чындыгын айтыш керек. Эмне дейбиз эми? Чоң рахмат Мурат мырза, Муратбек мырза, сизге дагы. Кол менен жасап көрүңүздөр, мол ушул азыркы вебинар сакталгандан кийин керек болсо токтотуп алып деле көрүңүздөр, жасап көрүпчү. Сөзсүз түрдө фокустарды, композицияларды жана башкаларды алып көрсөңүздөр көп нерсе колдонсо болот да. Телефон менен азыр мисалы телефонду үйрөткөн өзүнчө журналистикада тренерлер, мугалимдер пайда болду да. Анан силер үйрөнүп алсаңыздар аябай эле жакшы болот. Анан мен дагы силерге Марс мырза ыраазычылык билдирем бүгүнкү вебинар үчүн. Көп жакшы шарт түзүп берип атасыздар. Биякта дагы Айгүл Эжекеев жазып атат, Бакиев деген практикалык сабактарыңыз барбы дейт. Мен почта менен номерим жазып калдым, жаздымбы, ошол жеке эле сүйлөшсөңүз болот. Бирок мисалы бир сайттарга атайын чыгарып мындай кылган эмесмин, жеке ооба сүрөт боюнча мисалы сабак окуткан, көбүнчө студенттерге үйрөткөн, анан кийин окуучуларга үйрөткөн эмелерим бар, атайын группалар бар бизде. Жакшы. Эми практикалык сабактарга боюнча айта турган болсом, бул бир гана өзүңүздөн көз каранды. Анын үчүн телефонду аласыз дагы, бир убакытты бөлөсүз, бир бөлмөгө киресиз, эч ким тоскоолдук жаратпаш үчүн кечке кечке эле ушул телефонду чукулап эле отуруш керек. Арсылап берисылап баргы жагына кирип, андан эч коркпоңуз, телефон бузулуп калат деп ойлобоңуз. Көп болсо, жараксыз болуп калса, ошол телефонду кайра чыгып кайра кире берсеңиз эч нерсе болбойт андан. Андыктан бир гана өзүңүз аракет кылышыңыз керек, анан жыйынтыгын көрөсүз өзүңүз. Эми бизде убакыт келип калды, баардыгыңыздарга ыраазычылык. Рахмат, бир суроо берип алсам. Бериңиз, бериңиз Тимурлан. Рубат байке, акыркы суроом сизге, кандай регламентте кайрылсак болот? Жок, жаза бериңиз, каалаган учурда түнү деле жаза бериңиз, маселе жок. Ватсаптан или телеграмдан? Ооба, ошол номеримде бар, баары бар, телеграмда бар, ватсапта бар. Чоң рахмат, жакшы түшүндүрүп бердиңиз. Түнкүсүн десе, түнкү саат 12:01 эмес эми, чейин каралып болуш керек.
Рахмат бардыңыздарга, Руфат сага да рахмат. Чоң рахмат барсыңар. Биз сунушту четке какпай, макул бөлүшөйүн деп биз менен чогуу болуп ошо өзүнүн тажрыйбаңды бөлүшкөнүңө биздин кесиптештерге да рахмат айтабыз. Ошо биз менен чогуу канчадан бери мына 2-нчи ай кетип баратат. Биз менен чогуу болуп ушул кандайдыр сабактарыбызды чогуу өздөштүрүп, балким кошумча дагы маалымат алабыз деп чогуу угуп жүргөнүңүздөргө бардыңыздарга рахмат. Чоң рахмат, жакшы саламатта туруңуздар. Назайым Тилебалдиева жазып атат, сизге чоң рахмат, атайын убакыт болуп өтө керектүү маалыматтарын бөлүшкөнүңүз үчүн дейт. Анара Сарыбулуң дейт, рахмат дейт. Бардык рахмат айтып атышат. Мен катышуучуларга да рахмат, сиздерге да чоң рахмат уюштурганыңыздарга. Бар болгула, рахмат, жакшы тургула. Көрүшкөнчө.